азыр ошол китепкананын ичинде отурабыз жана ушул жерде аябай окурмандар көп экен, ошолорго суроо берип көрөлү деп чечтик. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Атыңыз айта кетсеңиз. Менин атым Жазайым, чет тилдер факультетинде окуйм, 3-чү курста. Айта кетсеңиз, Жазайым, сиз бул китепканага кандай максатта, эмне кылган келесиз? Бул жерге чет тилдер факультетинин окуганына байланыштуу, бул жерге сабактан сырткары даярданган экенмин. Албетте бул китепканага келген окурмандардын саны күндөн күнгө өсүп жатат десем жаңылышпайм. Именно биздин Америка бурчунда заманга ылайык китептер менен интернет ресурстары менен жабдылган. Ошондуктан бизге келген окурмандардын саны күндөн күнгө өсүп жатат. Албетте бул биз үчүн